Улук матиге сурооңузду айта алган чогуу жана бүтүп убакыт өтүп өчүп калды окшойт. Кайра кайталап койсоңуз сурооңузду. Мен сурагым да айтылат. Мисалы, экран контент киргизгенде сиз жана толук кылып чоңойтуңуз ба? Вытяс менен кайтаны, вытяс экран менен бирге болчу. Ошол келиңизде, мисалы, веб-сайт саны жарым кылып көрсөтсөңүз, сол жарым боюнча көрүнүп жатат да кичирейипчи, алыстап. Чоңойтсоңуз, чоңоюп атат да кошочу. Меники болсо батпай калат да. Эгер полный экран болсом, экранды кичирейтсем жарымы чыгып калат да жылдырып көрүшүм керек болуп калат да. Толук контентти көрүш үчүн экранды чоңойтуп. Мен жаңа Бул демонстрацияланган тиги бурч калып барып чоңойтуп и өткөнүңбү? и ошону байкасам мени кантпейт Ал атта. бул Эгер полный экран болуп койсом, бул кийинки жактан да бөлүмдөр болот атат. бел тач падыман эле болгондукканча анан жана телефондукун эле улантип жакында курсорду алып барып турдум да чоңойтуп коюп атам кол менен эле. Кысым. Бул неме компьютердин өзүндө окшойт да. Операциянын системага окшойт. Бул Агай. жерде а Кечиресиз эме. Мен да сурайын деп болчумун. Сол үчүн сиз жаңы эле колдондуңуз го пиксель менен процент соотношениялардычы. Ошондо негизи айырмасы жокпу? Же определенный учурда пикселди, определенный учурда процентти колдонуш керекпи? Эми караш керек. Мен border radius'ту 50% же болбосо 100% деп бердим. Анткени мен border radius'ту эгер де контенттин ширинасы, высотасы өзгөрүп кетсе деле border radius'ум берген мааним мага тоголок фигураны берген эффект берсин деп ошого жараша относительно 100% болду да. Кээ бир учурларда болот, мисалы бир кандайдыр бир колумн 12, 12 колонкага ала турган болсок, мисалы колумн 4 дей турган болсок, колумн 4 мисалы кандайдыр контейнерибиз бар, 1200 же 1400 болобу. Ошонун ичин 4 бөлүшүбүз керек да. 4 бөлүшүбүз керек болгондо биз кандай кылабыз? Контейнеристин немесин жестко билсек, 1200 деген пиксель экенин билсек, 4 бөлсек, ошондо 300 пикселден алып калабы ар бир колонкабыз. Ой, 300-тен болуп калат экен. 300 пикселден алып калат. Эми задача болуп калды, жалпы сайттын эндүүлүгүн 1200 эмес 1600 кылыш керек. Контейнер 1600 чоңойду, бирок жана ар бир колонкамды 300 пиксель дегенмин да 4 бөлүшчү. 300 пикселден 4 колонкам бул жакта калып калды, оң жагында бош орун калып калды да. Ошон үчүн мен канчадан дейм? 25 400-тө берип калсы да. 20 20 400-төн болсо. 25 жана ар бир колонкамда 20 немесин ширинасын 25%тан берсем, 25%тан берсем, мен сырткы контейнерим канча пиксель болсун, ошого относительно ошого 4 бөлүнүп берет. Түшүндүм. Дагы суроолор барбы? Жок, жок уже болду окшойт. Эми кийинки бөлүк өтөлү. Стоп эмес. Запись кетип атат. Шер скрин. Кийинки бөлүккө өтсөк. Так, бул жерге алайын. Мисалы айтайын, div эмес, хорошо, div'тин баарын витрей, так, color дегендей, background дегендей, мындай кылып алайлы. Так, red box background hls эмес, acl эмес, мен x менен бербиштеп көрүнүп калган. Red, green, box. Hmm.
Андан тышкары дагы. Blue box. Азыр. Border radius'ı bir bel alayım. Bağlı bir konteyner vereyim. Tekrardan yakışı. Remi. Так. Олдекларна. Red box талайын. Опс. Так, 300 пиксель мес мен, так, көрүнүш 100 пикселден алайынчы. Бул жерде карасаңыздар, бул дифтин баары, дифтин баары. Блочный элемент да. Блочный элемент болгондон кийин, улам А'дан кийинки турган элемент кийинки бөлөк сапка түшө алат да, жаңы сапка түшө алат. Кээ бир учурларда бул нерсе, ушул нерсе жакшы, бирок кээ бир учурларда мешайт айтып коет да. Мисалы мен бул көктүн жанында дагы ушундай болгон 3 көк, андан кийин кызылдар башталгысы келип атат да. Мисалы көктөрдү өзүнчө мындай кылып линия кылып, анан кызылдарды мындай кылып болот. Бул убакта бизге float деген атрибут жардам берет. Float left. Çok kızıl emes. Ben gök turdu bulundum gel al. Float left. Evet. Kızıldardı. Onu cakka tutulayım. Float right. Neke baykasak. No blue box деген неме blue box деген дифтимди барын ошол ширинасына келтирип уланда плавающий мындай плавать деп тур да кийин аркасына кийинсин сага кийинкисин тизип че а бирок бул жерден баяк хорошо Окей. Мындай кылайынчы. Бир аз наглядный болуш үчүн арасын аралаштырып кетейин. Класс, класс деген. Вот. Left деген. Утилита класс кыла алайын. Вот, left. Вот, бул жакта да вот. Вот, right. Жакта floats оң жакты көрсөтүп, оң жакты көрсөтүп, плавай дейт. Так, бул жактардан float деген нерсени алып салайын. Бул жерлерде булардан шафл кылайын. Жакшы. Аргандай болуп эле кетти. Эми вот.
right dot dot Like a bayağı sanstar float left дегендер, float left деген класс бердім, ошол класстағы ошол float left деген классты классы бар объектіме тектердің барына float left деген немесін бердім, атрибутын бердім. Ошолардың бары сол жақты көрсетеді, left деген жақтардың бары сол жақты көрсетеді. Қатар менен бұлар кейінгі сол, кейінгі сол, кейінгі сол мындай болып тізіліп кетеді. Бұл жерден, бұл жер екінші болса деле, бұл оң жаққа кетіп қалды. Ушул жерден right дегенден эле бул жактан жанына берсем, бул эң ылды жанына берсем. Дагы берейин. Сан мындай болуп. Эбет. Ушундай кылып тизсек болот да, оң жагынан жана сол жагынан кылыпчы. Float left, float right боюнча болгондо бул элементтерди ошо ширинасы бүткөндөн кийин эле кийинкисин өйдө көрсөтө көтөрүп, кийинкисин өйдө көрсөтө көтөрүп, кийинкисин өйдө көрсөтө көтөрүп кетирет да. Ошо ширина бүткөн жерден баштап өйдө көрсөтө көтөрүп. Мындай чекеткенде мындай да мындай деп коелу. Так, мына биринчи элементтин немеси ширинасы эни 100 piksel жана сыртында баары бирик кетер 200 пикселдей болот деп коелу. Так, border там padding-дер менен кошулуп анын ичинде контент 100 пиксел ширинасы ошол. Где-то 150 180 пиксел деп коелучу. 180 пикселди берге койду. Бурчка койду бул жака. Бул жакта, үйдө жакта бурчук болгач бул бир жерге. Андан кийин ошол эле 100 пиксел 180 пиксел бул устагы муну оң жакка койду. Андан кийин буга келди float left. Муну дагы өйдө сол жакта бурчка коеюн дейт. Сол жакта бурчтагы эң биринчиде жазайын, ал жер 180 пиксель туру да. Ошол 180 пикселден кийин барып анан кийин бул экинчи элементти, то есть бул үчүнчү элементти float left. Ошол бул жакта бурчтан кийинки алып барып атат. 180 180 360. 360'dan кийин муну коюп атат. То есть муну бул келип атат. Андан кийин алып барып бул жерге коеюн деди. Коеюн дегенде бул жерде орун жок да. Анткени бул жакта right деген муну мен уже занят мага мененчи. Бул ылдый көрсөтүп түшүрдү муну. Мунагыбыз бул жерге түшүп калды. Анткени бул жак занят болуп калды. Болчу мунагы менен right деген менен. Андан кийин left. Үстүнө дагы бул жакка коеюн деди бош эмес. Кийинкисине коеюн деди бош эмес. Кийинки орунга коеюн деди бош эмес. Кийинки орунга коеюн деди бош эмес. Бул же right менен этилген. Ылдыйкы ылдыйраак түшүрүп туруп буга коеюн деди бош эмес. Буга коеюн деди бош экен. Койду. Андан кийин бул жерде бул float right мунагы элементке келсек, муну оң жактагы бурчка мунагы жерге коеюн деди. Коеюн дегенде бош эмес. Мына жанында мунаны өчүп салайын. Float right, мына лефттен кийинки эле экинчи элемент болсо деле бул жак бетке агып кетти да, булчу float болуп. Анан кийин бул акыркы float right бул келди. Бул float right калайын деп өткөндө оң жакты көрсөтөй, үстү жакты көрсөтөй, көтөрүп көрөт, үстү жакты көрсөтөй, көтөрүп көрдү, оң жагын көрсөтөй, эң оң жак бетке үстүнү көрсөтөй, көтөрүп көрдү. Жок, бош эмес. Ылдый көрсөтөй түштү, ылдый көрсөтөй кийинки сапка түштү, кийинки сапка түшүп туруп, оң жакка эң оң жакка бурду, эң оң жакта крайга
чейин бул жакка чейин алып барды. Бош ошол жерде туруп калды. Дагы бирөөнү кошсок, right'тан дагы бирөөнү кошсок. Мындай үчүнчү бул жерге кошулду. Эң үстүндө бул жерге коюп көрөт. Эң биринчи сапка бул жакка оң жакка коюп көрөт. Бош эмес. Ылдый түшөт, ылдый түшүп туруп эң оң жагында бияка коёюн деп көрдү. Ал жер бош эмес. Эң бияка оң жакта. Бир аз бери көздө жылды бияка, солду көздө бош орунга койду. Эгерде бул жерге дагы бир right'ты кое турган болсок, бул биздин логикабызга караганда бул жерге келиш керек. То есть мындай болуп келиш керек азыр. Мына экен. Биздин логикабыз туура экен. Бул жака кетти. Float left, float right деген ушул. Эми float left, float right дегендерди калтырып коеюн. Red box, blue box дегендерди калтырып коеюн. Кандайдыр бир новостной сайт жанагы сол жагында сүрөтү бар. Оң жагында үстүндө кичинекей немеси новостинин названиясы бар. А төмөн жагында кандайдыр кыскача описаниясы бар. Бир новостной бир версия кылып тастап коёлу. Section. Жөн эле. Class news section news деп коелу, бирок бул news эч нерсе бербейм азыр. Article бердим. Article. Так. Буга сол жагына сүрөт бердим. Image. Эки жолу чыгайын. Канчанчы сабагыбызда картинка бар эле. Мисин эки бизде бар беле. Аласын эки да бар экен. Image. Так бир жолу чыгайын. Аласын эки. Images. PNG. Header. H1. Bunu iyi çek edelim. Bir. Ondan yan anda bir paragraf. Skaçalı text. Алорайын кысымды ачып алайын. Кысым генерейка. Кечти ойлойм чынчы. Я ушундай деп коелуч. Так, ушундай артиклдан канча бир жагынан артикл бар? Жаңы 2. Жаңы 3. Жаңы 4. Так, картинка маябай чоң болуп кетти. Мен бул жерге берем. Article'ın ичиндеги image, article деген ичиндеги image, article. Article деген тегин, анын ичиндеги кандай иерархия болбосун, иши кылып image бар болсо, анын максимальный ширинасын, max width айталы 230 пиксель. 230 пиксель берді, анан хейтті высотасын автоматически алып.
Şu proporsiyasını yoğutmuşum. Apa, başında işleri. Birok, canlılık bir degenlerim, canlılık bir degen, canlılık tayız, bu header. Header yağıt yağıtı. Так, көп төл өзгөргөн жок, бирок что структурам туура болушун, жадашып калбашын жагышым керек атайын. Вот, жакшы. Эми мен сүрөтүм оң жагында, сол жагында, анан бул текстерим ошол оң жагына келтиргим келип атат да. Жаңы эле өткөндөй, бул float, float left. Эй, бул сүрөтүмө, сүрөттүн ичине класс, ошого класска float left берип коём. Жакшы. Так, азырынча бир артикл менен ойноп турайын. Так, жакшы, иштеди. Сүрөтүм оң жагына келди. Сол жагына келди. Float left болду. Так. Андан кийин, image-тин оң жагында, сол жагында, оң жагынан margin, margin right. Оң жагынан 30 деп берейин, сол жагынан, чтоб тынмай бербир, 30 пиксел 30. Сүрөтүм бул жагынан 30 пиксель 30 болот. Бул жерде мен бул сүрөтүм PNG болуп, анын аркасы эме болуп, ортосунда бул сүрөттүн ичинде өзүндө 30 болгон үчүн көрүнбөй жатпады. Эгерде кандайдыр бир кара өңдөгү же фону кара ушундай болгон бир башкача эме болгондо, сүрөт болгондо бул жерде текстим жабышып калмак. Так, эмне үчүн, эмне үчүн укадыга кетип жатам. Окей. Ошондуктан так имиджге оң жагынан 30 берип алдым. Margin right, right. Так, 30 пиксель 30 бар. Так, кийинки жагына кошом. Дагы башка канча бир несколько артиклдарды кошоюн. Артикалдарды кошом, анан кийин бул имиджтердин баарына float left, float left, float left деп келдим. Непредсказуемый болуп кетти да, мындайча айтканда. То есть мындай болду да бул. Бул картинканы алды, бул 230 пикселге алып туруп бул жакка койду, андан кийинки контенттерди ошонун жанында тизди. Анан муну алды, муну алайын деп коёюн деди бул жерге, коёюн деди, бош эмес. Оң жакка жылдырды, бул жакка бир аз жылды, жылып туруп ушул жерге коёюн десе, бул жерде да бул элемент менен бош эмес да, бул элемент биякта калган орун деле атпайбы. Анан ошол элементтин эле ширинасынан кийин высотасы бүткөндөн кийин муну ылдый көрсө түшүрүп койду. Бирок дагы деле мунун ширинасы, мунугу бул оң жагындагысынын высотасы бул сол жагына барабар болбогондон кийин бул жерге ориентация эме болуп калды, ориентир алып калды, мындайча айтканда эки. Так. Мунагуну мунагу жерде мындайынан алып калды. Мындай болуп кетти. Так, ушундай болбош үчүн флотту биз сбрасывать этсек болот. То есть кандайдыр бир мына артикл бүткөндөн кийин ушунун ичинден кийин флотту сброс кыл. Жаңы флот башта деп ушундай кылып сброс кылсак болот. Аны кандай кылып кылабыз? Так, ал флотту мындай кылсак болот. Өткөндө псевдоэлемент өткөнбүз. Псевдоэлемент өткөнбүз.
biz bileviz, что article image then float left так класс бербеле қоялы article image article ничне image болса ошон барын оң жагына бер бул жакта класстар бербеле қоялы өчүрүп коёюн азыр мындай болушчу так жанагы эле результат эми бул артиклдин ичиндеги имиджтерди сол жакты көрсө агыз float кыл деп айтып аткандан кийин андан кийинки артиклдар жанагындай мындай болуп калат атпайбы непредсказуемый болуп мындай поведениеси абдан башкача болуп кетти да магачы мага бир правило керек мына артикл деген тег бүткөндөн кийин флоотту сброс кыл артикл деген тег бүткөндөн либо биз мындай кылсак болот мындай болгон clear fix деген бир утилита класс кылып алып clear эки жагынан тең кошот оң жагындагы сол жагындагы clear fix так класс бердим андан кийин бул жака кийден кийин бир div берип коеюн класс clear fix муну баарынын ичине коюп чыгышым керек да то есть мына артикл уже бүткөндөн кийин артикл авто болуп атат да псевдо элемент менен да жазсак болот чтоб html элементибизди жөн эле чоңойтуп кетип бербей өткөндө сабактан өткөнбүз псевдо класс жана псевдо элемент артикл катар менен эки чекит авто башкача айтканда артикл катар менен эки чекит автор так буга контенттин беребиз контент пустой эле эмен ал дисплей блок бол player box мындайча айтканда мынакей артикл ар бир артикл деген элементтен кийин авто дегенге псевдо элемент создавать айтып атат авто деп анан ошону автоге контентин берип атат бул жерге контентти биз мындай кылып деле койсок болот мынакей бирок бизге эч нерсе көргөзбөшүбүз керек контентти пустой эле строка беребиз өткөндө мындай кылып өткөнбүз э каалаган символубузду берсек контентте псевдо элементтин ичинде контентте авто бифо дегенден ошол элемент чыгат бирок бизге бул жерден чтоб флоот тоңдош үчүн бизге контенттин кереги жок ошон үчүн пустой эле строка бердим так эгерде дисплей блок дебесем бул демек дисплей нан дегени дисплей нон дисплей көрүнбө деген сөзү то есть бул жерде дисплей көрүнбө деген сөзү дисплей блокту берем дисплей блок анан clear box то есть оң жагынан да сол жагынан да кайсы жагынан флоот келсе дагы ушул элементтен кийинки келген элементтерге флоотту колдонго деген сөз да ошондо ар бир секшн ар бир артиклдин ичинде флоотинг өзүнчө болуп анан кийинки артиклдарда ар бир артиклдин ичинде флоотинг өзүнчө неме болду да изолированный неме флоотинг болду article авто бул псевдо элемент контент дегене дисплей блок clear box деп койдум суроолор барбы эгер бул сүрөттүн пиксели чоң болуп ушундай болуш керек да кичинекей болуш керек да чтобы бияка киргенде бул сол жагында тургандай болуп бул сүрөттүн ширинасына жараша ошол ширинасын алып туруп анан ошодон кийинкисин ар жагына улап флоот кылат да эми бул жерде сүрөтүм абдан чоң болуп атпайбы 1500 пиксель болуп атат да эгерде мына жерден максимальный ширинасын алып салсам азыр флоотингди көрбөйбүз деле да мындай болуп калды түшүндүм
Мен бул жерде максимальный ширина 230 пиксель бар. 150 деп теле койсам, картинканы максимальный 150 кылып, height-ти, высотасын автоматически өзүнө ошо ширинасын 150 берсе, мына aspect ratio пропорциясы кандай болсо ошого жараша ширина высотасын берип кетти да. Анан 150 пиксель кылып туруп, анан кийин оң жагына margin right, оң жагына мен 30 бердим margin right. Ошол 30 кийин анан кийинки элементти коюп атат да float. Суроолор барбы? Окей. Суроолор жок болсо, так, бул негизи floating көп эле колдонулат практикада. Өзгөчө мурда көбүрөөк колдонулчу. CSS 3'tün полностью немелерин, свойстволорун, жаңы пропертилерин браузерлерин баары поддерживать эте элек кестечи. То есть мындай айтканда flexbox, анан азыр grid деген нерсе калды. Ошого чейин ошо float менен float left анан clear fix кылып ошол жана сеткаларды түзгөндө ошо менен жазачык. Азыр ушу менен бул бөлүгүбүздү жабалы, анан кийинки бөлүгүбүздө практикалык дагы бир ушул float, floattar менен жөнөкөй горизонтальный меню жана вертикальный меню жазып көргөзүп берейин. Float, Razer'den oldan saklı. Makul.